Салам, достор! Бүгүн биз Number Spiral задачасын чыгарабыз. Маселенин мааниси оңой. Бизге чексиз торчо берилген. Жогорку сол бурчтагы уячада 1 саны жайгашкан. Сандар спираль түрүндө өсөт. Тапшырмасы: берилген y жана x координаттары боюнча уячадагы санды табыш керек. Коддун логикасын мындай. Спираль катмарлардан турат. Кайсы катмарда экенибизди табуу үчүн эң чоң координатаны алабыз. Z бул x, y ортосундагы эң чоң сан. Z бул катмардын номери. Ошол катмардагы эң чоң сан ар дайым z квадрат болот. Эгер z жуп сан болсо, сандар жогорудан ылдыйга, анан солдон оңго карай өсөт. Эң чоң сан ылдыйкы сол бурчта жайгашат. Эгер z так сан болсо, сандар солдон оңго, анан жогорудан ылдыйга өсөт. Эң чоң сан жогорку оң бурчта жайгашат. Математикалык формула карап көрөлү. Эгер z жуп болсо, анда бизде эки жол бар. Эгер y тең болсо z болсо, жооп z квадрат минус x плюс 1. Ал эми эгер болбосо, жооп z минус 1нин квадраты плюс y. Эгер z так болсо жана x тең болсо z болсо, жооп z квадрат минус y плюс 1. Болбосо, жооп z минус 1нин квадраты плюс x. Биринчиден, негизги библиотеканы жүктөйбүз, iostream'ди. Тез киргизүү жана чыгаруу үчүн ушул кодду кошобуз. Биздин задачада т жолу x жана y берилген үчүн аны киргизип алабыз. Жана циклды ачып, т жолу x менен yды окуйбуз. Y жана xтен максимумду алабыз. Жана текшеребиз. If else менен биз математика формуласындай кылып чыгарабыз. Эми IDEде текшерип көрөлү. Киргизүү маалыматын сайттан алабыз. Жана туура жооп. Эми Chess сайтына жөнөтүп көрөлү. Күтөбүз. Баары туура. Видеону толук көргөнүңүзгө чоң рахмат. Кийинки видеодо көрүшөбүз.